Каалайбыз. Анда эмесе баштадык. Оозуңузду ачыңыз. Келиңиз, а деңиз. А. Дагы а деңиз. А. Бир нерсе айтайынбы? Расо күлөсүңөр. Мына жаныбызда туруп, бизди таппай атат. Ооба, сен дагы көрдүңбү? Ушул столдун этин сиз бөлүп бериңиз эми. Албетте, мен бөлөм. Сиз этин бөлсөңүз, мен көшүн бөлөм. Сүйүнбай, сен тойду сонун алып барат экенсиң. Жакында бир досум турмушка чыгып жатат, тоюн алып барып бербейсиңби? Досуңуз канчага чыкты? Жаш эле, мен менен тең. Номеримди жазып ал. Наркы столдо палчаным отурат, мени тааныбай атат. Барып учурашпайсызбы? Өзү келип учурашсын. Отуруңузчу, жүдөбөй. Сизди көрүп, мен жүдөп кеттим, нервим чыгып. Топчуланбай калды да. Кандай шампунь колдоносуң? Обычный эле. Кел, жыттайынчы. Нары тур, жыттабай эле кой. Болду эми, чалба мага. Эмнеге, эмне болду? Сен бабник экенсиң го. Болду, сен менен сүйлөшпөйм, чалба. Кекиртегинен кармайсың, анан сен менен айтышпай калат. Жаңы көйнөк алып, этикеткасын үзбөпсүң го. Ошону үзүп койчу. Үзүлбөй атат, ушинтип жүрө бербейсиңби? Жок, үзүп кой, кычыштырып атат. Мен негизи өтө акылдуу баламын. Гимнди жатка билем, айтып берейинби? Ак мөңгүлүү аска зоолор, талаалар элибиздин жаны менен барабар. Сансыз кылым ала тоосун мекендеп, сактап келди биздин ата бабалар. Тетигини карасаң, мени ушинтип ар жакты карата бербечи. Жок, кара дегенде карап койсоң, сураныч карасаң. Менин столумдагы грилди сен жеп коюпсуң го. Мен эч кандай гриль жеген жокмун, сени жеди деди го. Мен сенин столуңдагы балыкты жеп ыргыта бердим. Грилди ким жеди анда? Эй, грилди тетиги бала жеди. Эмне, ал кеңгир башпы? Азыр Инстаграм, Тик Токту бүт эле Аскар Авто Дубай басып кетиптир. Ал Кореядан алып келеби беле? Корея, Америка, бүт эле жерден алып келет, бир эле Индия калды. Алгалай бер, кыргыз эл, азаттыктын жолунда. Өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырың колуңда.